Enlerin Oblastı İçişleri Başkanı'nın tergi hizmetinin özgeç ömrün ilişkileri boyunca ağa tergiçisi Mürgitsel Kapitan'ın yaz bir fırsatı. Bu yüzyıldaki Mambiyatı'nın arzı boyunca Mürgitsel Kapitan'ın bildirip edeyim. Mambiyatı'a İlmira Gugu'ya Cumhurları Gugu'ya ayın nöknet başçısı olup 2016 yılın fevral ayında başta gelittir. Bu boyunca boşu gelgen duvaktan başta bu öz bilimde kılıp, öz kızmatına kıyan atıp, paydalanmıştık. O şerdeki hükümet başçıdağı, hükümetin içindeki nemelerin varını, kızmatkerlerin varını alıp, cumhurdan alıp, getirtisini getirip, öz bilgendeyi tasap eme da. Ana o şerden emeğini, o şerde polcu uçurgun, Cama Teyva tazalı alıp, sen aylığını bu kadar bölümde kızmat ağılına faydalanıp, Aral ayının madaniyat düğünü karalçılık kılıp dayında koydu. Oşo boyunca dayında koydu. Oşo boyunca al varalbayım dese senin istikamesi olsun. Hemen liste öyle cürü öresin deyip birkaç çıkarıp koyup anan o şeyden daha bir kızgın mat bağlarına faydalanıp o şeyde işte ıslakta karalbağan Turgun Aliyev Şarşembek'ti. Daha o sözüne aydoçuluk, söz edildiği maçtesinde aydoçuluk kızmakta koyu olak da. Bu şekilde aldığı o sonunda nizamsız buyruk çıkar özünce. Dil oğlu anıldığı Karol Aycer'de stat boyunca Tazoğlu'cu dağı yine Karalç. Karolçu da yok Tazoğlu'cu dağı Aydoğlu'cu dağı stat Karalgan'ı mesela. O sonuçta nizamsız buyruk çıkarıp ananı al kişiye diye olsa Tazoğlu'cu olup istep çürüyorum Karolçu'nun aylığına al. Nizamsız diye olsa Aydoğlu'cu'nun başına sınayda öyle sonunda çürüyordu. O sonuçta bir yerden prokuratura tarafından bilinip kalıp Mahmut Ağa İlmira'nın üstünden 3-4 statyanın 2. bölümünün kılmış hoş olgun. Bunu da çaytkanda hızma tarafından kıyan attıklarını paydalanma boyunca. Bu boyunca o şeyden tergeli oturup bu Bizke Narın Uğudus'una çevirildiğinden başta biz Narın Uğudu emekle başlayış da o şeyden tergelip oturup o sonun nevzinin üstünden canavaday hızma Doğramas Muzam Çantaka Diyan Hakkı'nın varlığı için bir yerden daha CT8 hizmetkarları жоопкерчиликке тартылып атып курал кыскарылууда ошонун өзүнүн жанагындай табелип туура эмес эметкени үчүн анан эми ал өзүнчө эме болду анан 3-4 статья менен бир нече жолу чакырганынан жоопкерчиликтен качып такыр Мамбетова келбей койду. Бул ишин биз сотко кетириш үчүн кетире албай суроо менен келип калганда ар кайсы шылтоолорду айтып Мамбетова үстү Нарын уудуга келбей койду. Ошентип суралган бойдон ошол жерден биз бирөөнө беттештирип эме кылдык. Андан кийин ошо 20-сентябрь күнү биз мен Мамбетова сүйлөшүп келбесең анда Кочкорго кел, мен барымдан Кочкорго барайын дедик сүйлөштүк. Ал ошо кызмат маршрутканы дагы 3 маршрутка келип берип эми кол кой иш менен таанышып мен сотко кетирейин. Неван анан киши мен макул өзүм кызматка ал машина менен барам деп анан жанагы жер адиси токтогон уктай жатып алып дагы жанында бирөө болуп экен ошо менен келди. Адвокатты болсо өзүнүн башында алган адвокаты Токсумак Садыктан жерден отказ берди. Анан биз мыйзам боюнча биз ошол жерден башка адвокат алганга
эме кылдык. Анан ошол жерден биз Кошкордун сүйлөштүк да, адвокатын Mm-hmm. жол кейин адвокатын нарын да таксымак. Ал жерде как раз сотко катышып болсо атыптыр. Сен нарынга чейин эле кел, адвокатыңды чакыралы, ошол жерден биз иш менен тааныштырып соттун кароосуна кетирели десем, жок келбей койду да. Бияктан башка бир адвокат алам, Кочкорго келе бериңиз деп, анан Кочкорго келгенден адвокаты жок болгондон кийин мен башка мыйзам боюнча башка адвокатты камсыз кылышым керек. Ошондо Калыков Ишенбек деген адвокатты чакырдык. Ал киши частный адвокат, өзүнүн тарифин айтты, тергөөгө жанагыдай баасын айтыптыр. Анан ал киши мен андан баш тартам десем, жолгодон чуркап алып, мен сенин үстүңөн арыз жазам, мен прокуратурага арызданам, жакылай арызданам, жок сентрга чейин чыгып эме алды го деп, анан токтор келип бул жерде иш менен таанышыңыз, мен бул жерге келдим десем, иш менен таанышпайм дейт. Анда ат түзүптүрбү, эме кылып ал таанышпай айым менен таанышуудан ичиндеги топтолгон материалдар менен соттун кароосуна жеткизишин десек, болбой ошол жерден кетип калды. Отуруп кеткен атканда ошол жерден эме кылдык, андан кийин жанагы служебный машинасын айдап келиптир, 1864 деген. Ал жерден эч кандай эме болгон жок, ачкычы жулуп алды деп атып, эч кандай ачкыч жулуп алган жокпуз. Ошол жерден тестап сактырып эле тестта, мен сенин үстүңөн арызданам, азырден эме кылат деп туруп эле чыгып алыптыр. Эме ошол жерден центрдан тиги эки баласын ээрчитип алыптыр, кетип калды белгисиз жака, белгисиз таксиге түшүптүр, белгисиз тарапка кетип калды. Ошол боюнча ак түштүк, ак түшүп ошол жерден биз машинесин ачып эмесине ачкычын тыштаганбыз, оосуна сайган бойдон ачкычын тыштап салып туруп, тигилерди ээрчитип алыптыр, белки эмесин айдап алып кетип калып, алып алып кетип калыптыр. Өзүбүздүн мыйзам чегинде ак түштүк дагы, ошол жерде тергөөчү эмелердин бар эме кылды дагы, калыстар катыштырып, ошол жерде калыстардын эмесинде баласына машинесин осмотр кылып, эч кандай баягы мындай мындай деп эме кылбасын деп осмотр кылдык. Эч кандай уюм баарыбы салуу, акча каражат жок, ошол жерден осмотр кылып туруп, анан машинанын короосуна, роботтун короосуна кирип, ак стоянка түздүп, печаттаган болгон, анан ачкычын берип, Кочкордо келгенден өмүт бөлүмүнө өткөрүп бердик. А сиздердин ушул унааны токтоткон боюнча эмеңиздер бар да, э күчүңүздөр бар, э токтото аласыздар? Жок, бул жерде айтып атат да, ошо биз уголовный дело боюнча машиненин кандай тиешеси бар, эмне себептен мени карабай кайра машинени эме кылып атат, мен ошо эки кызматкерим менен түнү менен төрт пересадка жасап арам жеттим да. Ал жерден жоопкерчиликтен качып атып, ал жерде мисалы тергөө кол коюп берип коюп же баш тартам да. Мен айттым, мына окуңуз, таанышыңыз, если макул болсоңуз макул деп кол коюп бериңиз, макул эмес болсо анда окуу эмеден баш тартам деп коюп туруп эле кетип калса болот эле да. Анан качпайчы, ал жоопкерчиликтен качып кырышама чалам, анан сени камайбыз деп эметкен деп жүрөт да. Жок, анда мени камап коет деп, бизди камай, мен коркуп качтым деп. Камайсыз, самайсыз деген сөз болгон жок бул жерде. Анан бул деген 304 эме деген, ошону башынан камасак биз эле камап койгонмокпуз. Ошол жерден хорошо деп туруп эле биз белки эмелер эметип аткандан кийин камап эле чети соттун кароосуна кетирип атканбыз. Ошол жерден мен мына подписка коюп атам, мына мындай мындай деп тези баары менен түшүндүргөндө, ал келип алып туруп, анан ошо камап коюу качты, эмени эме кылып эле чыгып, эки баласын ээрчитип алып эле качты. Токто деп эме кылсак болбойт, ошол жерден артынан эме кылды, анан кечке жүргөн эменин мыйзам чегинде бар өзүнүн 170. А бирок ошол жерден мындай эме болуп атат да, өзүн кармабай эле эми унаасын, унаасы эми башка айдоочу айдап жүрдү да, именно ошол айыл өкмөт айдаган жок да. Мисалы ал унаа айдап бараткан киши эч кандай жоопко тартылган эмес да. Ал мисалы анан сиздер эч кандай өзүн кармабай эле унаасын алып калдыңыздар да. Жок, биз алып калган жокпуз, именно машинесин тыштап салып туруп кетип калып атыптыр. Машинесин тыштап салып туруп, мен
күштүгөн арстан алам деп туруп анан машинасын берки балдар да кетип калдыбы? Кетип калыптырбы. Андан кийин анан мен өзүм менен дагы берки балдар менен дагы сүйлөштүм. Ал балдар менен сүйлөшкөндө жана токтогонов деген бул жерден да ошондой эме да телефону бар болчу, анын телефонун чалсам өчүгөн экен. Эртеси күнү чалып айтсам ошо бели деген сиз өзү ошентип камашка түшүп пересадкага болуп кетип калды деди да. Анан биз мисалы эме кылган жокпуз, ал мен мисалы тартып алган жокмун. Ал ошол жерден айдоочусу келип туруп деле айдап кетсе болмок. Ошонемени бизге берген комментариясында ошондой да, өздөрү эки жолу барышыптыр, машинени алып кете эле ачкычты бериңиздер деп. Машинени айдап кете берсин, пожалуйста. Машина айдап кете берсин. Мен деле аны кармаган жокмун, мен просто кол коюп бер деп арттым. А ошол жерден тыштап кеткендер жерден баштап короого өзүңүздөр айдап барып токтоттуңуздар э? Ооба, биз айдап келбесек анан мисалы ачкыч калды, машинесин баары ачык калды, анан эмне кылабыз? Анан менден башка эме жок да биздечи. Анан бул жерден деген эме кылдык, ал деген мен машинаны айдап келейин десе бас эле бас сен деп ошо камап салат. Ал жерден дагы ошо именно ошо токтогонов дагы жер адиси болуп ал киши дагы ошо мамбетованын майынан ал киши дагы жоопкерчиликке тартылып урок кыскартылган. Бул жерден тогуз киши жоопкерчиликке тартылып кыскартылып атат да. Жана эмелерде ни за что ошо мамбетованын эмесине күйүп атат, баары эле ошо келгенден баштап темелердин баары сиздер ошо айыл өкмөт башчысына ушу машинага отургандан кийин анан сүйрөп түшүрүп сүйрөп түшүрдү деп жүрөт да арыздачы. Сиздер таппай койгонсуздар бирок, а машинеде жок болчу. Жок, ал бул жерден мисалы машинеге сиздер барганда айдоочулар бар болчу да, айдоочулардан ачкычты алгансыздар да? Ачкычты алган жокпуз да. Ошо же совсем эле сайып коюп тыштап кетип калышканбы? Ошо жерден кетип калып атат да. Андан кийин биз айттык, мына машинени тыштап салып туруп кетип калып атат да, тети жака качып алыптыр, белгисиз тарап центр жака учуп калган бойдон кетип калды. Азыркы учурда Кочко райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысына киргенибизде эме деп атат да, бизде эч кандай регистрация болгон эмес каттоодо, бизге эч кандай тиешеси жок, ошо тергөөчүдөн барып сурагыла деди да. Негизи каттоодон өтүш керек беле? Жок, каттоодон өтпөй эле. Бул деген бул жерден машиненин эмеси эме да, машинен бул жерде биздики кол койбой кетип калды. Кол койбой баш тарттырып машинесин тыштап салды, анан эмне кылабыз биз? Мисалы машинесин айдап кетсе биз мисалы машинени айдаба деп мисалы алып калган жокпуз да, анан уже тыштап кетип калды, телефону жок, түнкү сааты жок, антип кечкирди, анан биз эмне кылабыз? Анан ошонун негизинде печаттап туруп эле өткөрүп берип койдук. Келсин, пожалуйста, айдап кете берсин машинесин. Машине боюнча бул жерде никакой эме жок. А мен чалсам ошентип тиги жана токто тиги айдап келген шофёр айтты, мени ушинтип күчкө салып туруп болбойт, айдап камазга түшүп биз аны эч ким жол тос деген жокпуз да, келсе эле машинесин бермепмин, ал алып кетишпин. Анан аны болбой алып кетип калыптыр. Эртеси күнү мага чалды, мен ачкыч дежуркада турат, Кочко райондосун айдап алып алып айдап кете бер дедим. Рахмат.